Арча Бешиктен баардык шарты бар болгон эки этаж ушул чоң үй сатылат. Короосунда очокуна барбекю, бул жагында спорт зал, чоң навестер, жери 8 соток, природный газ, үч фазалуу электр энергиясы, центральный канализация, баары бар. Бул бөлмөлөрдүн көрүнүшү. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда жана описанияда «Ээси тел» деп жазылып турат, туугандар. Ушул үйдүн жайгашкан жери Арча Бешик. Үйгө баруу үчүн сиздер, туугандар, Ахунбаева жана Арча Бешик 24-көчөнүн кесилишинен оң тарапка карай, түндүккө карай жүрөсүздөр. Катардагы үчүнчү көчөдөн солго бурулсаңыздар эле, сатылуучу үй жайгашкан. Анан бул чоң көчөдөн жүргөн автобус маршруткалар көп эле бар жана бир аз эле чыгышка жүрсөңүздөр, могу светофор, бул Шералиев көчөсү болуп калат, туугандар. Шералиев, Ахунбаева көчөнүн кесилиши. Бул сатылуучу үйдүн көчө тарабы. Дарек Арча Бешик 23, сегизинчи даректе жайгашкан. Так, көчө тараптан бийик забор, чыгыш чек ара мынакей бул жерден башталат. Пульт менен ачылып салган дарбазасы, калитка жана батыш чек ара, туугандар, мынакей бул кошунага чейин болуп калат экен. Күзөтүү камерасы бар, жолдор мынакей кенен, природный газ, центральный канализация, үч фазалуу электр энергиясы, баары бар, туугандар. Анан жакын жерде мектеп, садиктери, мынакей жолдор деле кенен, кошуналар, райондун көрүнүшү. Андан ары бул сатылуучу үйүбүздүн короосу. Киргениңизде ушундай чоң навес, ылдый тарабына көп эле машина баткыдай көрүнөт. Моундай брусчаткалар менен жасалган. Жердин аянты 8 соток. Участоктун түндүктөрүнө мынакей 220 квадрат метр болгон чоң ушундай эки этаж үй. И короосунда, туугандар, бул жакта очоккана, ары жагында отопление котел жайгашкан бөлмө и бул жагында спорт залы да бар экен. Бул спорт залы 50 квадрат өзү эле, туугандар. Мынакей бул навес. Үй 220 квадрат, толук түрдө кызыл бышкан кирпич менен бүтүрүлгөн. Негизинен өзүбүз үчүн сапаттуу кылып салган үйүбүз дейт. 2023 жылдын октябрь айында бүткөн үй экен, туугандар. Жаңы бүтүрүлгөн, ички ремонтто сонун болгон үй, туугандар. Азыр ички тарабын да көргөзөбүз. Документтери боюнча айтсак, баардык документ, кызыл китеби, тех паспорту жана башка керектүү документтин баары бар, туугандар. Так, бул мынакей негизги кирүүчү эшиги. Бул үйдүн кире бериши прихожкасы, туугандар, мынакей. Так, түз кирсек, холл жайгашкан. Көрүп турсаңыздар, мынакей свежий, сонун ремонт. Отопление, туугандар, водяной теплый пол биринчи этаждагы, экинчи этаждагы баардык бөлмөлөр водяной теплый пол. Анан бул жагында болсо, туугандар, зал жайгашкан. Түштүк тараптан терезелери, көрүп турсаңыздар, люстралар мынакей. Айта кетчү нерсе, отоплениянын теплый пол и газовый котел жана үч фазалуу электр энергиясы менен жылыткан котел баардык бөлмөлөрдү жылытат, туугандар. Андан ары бул жерде кухня, тамактануучу бөлмөсү. Мебелдин баары калат экен. Анан бул жактан чыксак, жанагы очоканага чыгып кете алабыз. Газовый котел жайгашкан жана бул жакта да жана тамак жасаган дагы бир ушундай кухнясы, тамактануучу жайы и бул жагында продукты сактаган чоң эле склад бөлмөлөрү менен, полкалары менен. Тек түбүндө кладовка жана бул жерде биринчи этаждагы общий санузел, кир жууган машиненин жайы мынакей. Андан ары, так, экинчи этажды сиздерге көргөзөйүн. Мынакей экинчи этажга кеткен тепкичтер. Үйдүн мынакей экинчи этажы. Бул жакты карай кирсек, бир спальный бөлмө. Мынакей түштүк тарабынан чоң терезеси жана эң эле жакшы жери, мынакей, туугандар, ушул жерден балконго чыгасыздар. Бул жерде мынакей тоолор, район сонун болуп көрүнөт, туугандар, мынакей ала тоолор. Андан ары эми сиздерге кийинки бөлмөлөрдү көргөзөйүн. Бул жерде дагы бир спальный бөлмө. Бул родительский спальня экен, туугандар. Мынакей родительский спальня, түштүк тараптан терезелери, көрүп ремонт жана гардеробу и өзүнүн санузели дагы бар. Бул жакта өзүнүн санузели менен. Так, андан ары. Бери карай жүрөбүз. Бул жерде дагы бир балдар бөлмөсү. Батыш тараптан терезе, көрүп турасыздардай, ремонт. Мынакей, туугандар. Так, дагы эмне маалымат калды? Бул жерде экинчи этажындагы общий санузел жайгашкан. Мынакей, ал жагы душ окшойт, туугандар. Бул үйдүн чыгыш, түштүк тараптан көрүнүшү жана бул жакта жашыл зона. Так, эми силерге залдын ички тарабын көргөзөйүн. Мынакей, бул эшик кладовка экен, туугандар, кирсеңиздер, склад. Бул тарабы ушул зал, спорт менен алектенгенге, 50 квадрат. Ички тарабы, чоң күзгүлөрү. Ылдый тарабы, бул материалдын аталышын билбейт экенмин, ушундай менен жасалган. И бул жагында өзүнүн санузели бар экен, душ, мынакей, и кондиционерлер орнотулган, туугандар. Үйдүн батыш тарабында дагы, мынакей, бул заборго чейин, кошуна менен болгон заборго чейин аралык ташталыптыр, туугандар. Мындан ары, мынакей, кенен болгон 8 соток участок, үй. Кошумча курулуштардан сырткары дагы кенен, мынакей, бош жерлер бар, туугандар. Так, бийик, адам боюнан өтө эле бийик болгон ушундай бийик заборлору. Бул жагында болсо, мынакей, очоканасы. Мобу жерге чоң панорамный, жанагындай сплошной деп коет, ушундай чоң терезе орнотуу пландалган экен. Так, барбекю очоктор катарынан, газ бул жака дагы киргизилген, газовый плитасы. Бул жагында раковина, туугандар. И бул тарапта отопление котелу жайгашкан бөлмөгө бул тарап менен дагы кирип чыга аласыздар. Мындан ары, бул үйдүн баасы 550 000 доллар сурап атыптыр. Анан реальный клиенттер менен дагы сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0703 664 991, 0703 664 991. Лайктан басыңыздар, ушундай Арча Бешиктен үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.